Дагы бир жолу ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге кайрадан эле 2023-жылдын 19-февраль күнү Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан сиздерге чоң салам айтабыз. Туугандар, бул чыгарылышта биз сиздерге жалаң орус унааларын көрсөтөбүз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Колдоо иретинде баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер. Анда эмесе биз бисмилла деп ишибизди баштадык. Чуу дегенде эле, туугандар, мына ушул семеркадан баштайлычы. Чыгарылган жылы 2010, а? Аха. 2010. Иши жок. Арт жагын бир сыйра көрсөтүп коелу, ачып коюпсуз. Баасы канча деп атасың эми, акам? 210. Мотор, коробка гарантия. Баардыгы жакшы. Буну ачып койгон, атайын чиригин текшерсин. Аха, болду. Эшикте сумка. А, шумка болгон, а? Полный шумка болуптур, туугандар. Ич жагын бир сыйра көрсөтөлүчү. Базар мына ушундай суу. Ичин ачабыз, бисмилла деп. Ички салону мына ушундай, арт жагынан көрсөтүп коеюн. Номериңизди айтыңызчы кызыккандарга. 0559 81 81 00 00 85. 85. Туугандар, мына ушул машинанын дареги мына ушундай. Эгерде кызыккандар болсо, өзүңүздөр кенен дагы ээсинен маалымат алып алсаңыздар болот. Болду, ака, базарыңыз берсин. Бул жака жылсак. Туугандар, эми болсо алдыга карай жылайлы. Бул жерден сиздерге аралаштырып 06, 01 унаалар болсо дагы сиздерге бир сыйра көрсөтүп беребиз. Бул жерде мына ушул семерканы көрсөтөлүчү. Аалам Кабар деген. Мына кимден экен, а? Мынакей. Бул семерканын чыгарылган жылы 2010-жылкы. Байланыш номери 0552 22 00 27 деген номер. Баасы жазылбаптыр. Мынакей. Бул жака жылсак, бул жерден Нива турат, туугандар, Нива. Бул жерден чыгарылган жылы бул Ниванын 2015-жылкы 1.7, баасы болсо 700 миң сом. Байланыш номерин көрдүңүздөр окшойт. Сиздерде эми, ака? Ичи ключ. Тааныш? Бул жака жылабыз. Туугандар, мына ушул 2107-ни сиздерге көрсөтөлүчү. Бул 07-нин сырткы көрүнүшүн көрүп алыңыздар. Чыгарылган жылына келсек, 2008-жылкы, срочно сатылат дейт. Байланыш номери 0700 менен 42 41 02 деген номер. Баасы канча дейт, ака, баасы? Канча? 150 миң. 150 миң? Болду, 150 миң дейт. 150 миң сом. Кызыккан жандар болсо, байланышып көрүңүздөр. Туугандар, туугандар, мына караңыздарчы. Бүгүн мына ушундай сонун Нива кириптир базаргачы. Нива, Нива, Нива. Өзүнүн ошондой чакан туманиктери дагы бар экен, мына ушундай. Фараларын көрдүңүздөр. Куюлма дискалар менен, мына ушундай титан дискалар менен. Машинанын сырткы көрүнүшү мына ушундай. Негизи ээси жок экен. Ээси жок экен. Байланыш номерине келсек, бул жерден чыгарылган жылын айтып коелу, 2006-жылкы. Байланыш номери 0509 менен 00 15 00 деген номер. Жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Машина ключ негизи. Коробка бул жерден, жакшылап карап алсаңыздар болот, электропакет экен. Анан дагы отургучтары кожадан. Машинага лайк болсун, туугандар, лайктан басабыз сөзсүз. Болжол менен миллион болсо керек. Туугандар, алдыга карай жыла берели, эси бар, унааларды тартып берели сиздерге. Мына ушул күмүш түстүү Семерканы көрсөтөлүчү, 07 унаасыны. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 2010. Байланыш номери 0999 99 15 19 деген номер. 2107. Баасы канча экен, баасы? 600 000 деп атам. 600 000. Машалла. 600 000. Бул пробеги родной болуп калабы? 42 933, э? Болду. Кайсыны? Сиз канча сурап атасыз? 380. Болду. Анын жанында эле дагы мына ушундай күмүш түстүү 2107 турат. Баасы 380 000 сом дейт. 2010 чыгарылган жылы, туугандар. Регион 02, городтуку. Байланыш номери 0555 менен 70 70 40 деген номер. Міне, жакшылап сиздерге бир сыйра обзор кылып көрсөтүп коелу. Ички салонуна келсек. Ичи болсо мына ушундай. Ичи, так. Мына эшиктер да жакшы. Арт жагын дагы бир сыйра көрсөтүп коелучу. Мына, охо. Бисмилла деп астын ачайлычы. Асты, туугандар, мынакей. Мына ушундай. Бул жакта запас бар. Болду. Базарыңыз берсин, таксыр. Аалам кабар деген. Бул жака жылсак. Кезектеги 07. Ака, сиздики канча мунун баасы? 320. 320. 320. Мынакей. Жакшылап бир сыйра обзор кылып көрсөтүп коелу сыртын. Так, дейбиз. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2010. Туугандар, байланыш номерин айтып коеюн: 0551 менен 07 33 31 деген номер. Ичине ачайлы, ичине киребиз, бисмилла дейбиз. Ичине киргенде мынакей. Арт жагын бир сыйра көрсөтүп коелу. 57 853 дейт. Болду, ака, базарыңыз берсин. Мынакей. Эми болсо биз алдыга жылайлы. Лада Нива, Нива, Нива. Сиздерден ака бул? Баасы жок экен, а? 1 100 000. 1 100 000? Туугандар, мына ушул Ниваны көрсөтөйүнчү. Баасын уктуңуздар, 1 100 000 деп атыптыр. Сиздерденби, ака? Ичи сиздерденби? Ачып көрсөтөйлү, а? Бисмилла деп ачабыз. Бул жерден, туугандар, Ниванын арт жагында бир сыйра көрсөтүп коелу. Азыр мен сиздерге толук маалымат кагазын көрсөтөбүз. Мынакей. Бул жерден чыгарылган жылына келсек, маалымат кагазында 2022 жылы чыгарылыптыр, туугандар. 17, байланыш номерин айтып койсок, 0501 менен 87 86 86 деген номер. Мына ушундай. Биякта канча сураптыр? Эси жок экен. Аралатып, аралатып сиздерге, туугандар, 06лардагы, 01лердагы колубуздан келишинче көрсөтөйлү. Бул жакта бир 01 турат. Мунун баасы канча экен, аба? Баасы 200 деп атам. 200? Машалла. 76 жылкы, 47ге чыкты. 76 жылкы. Жакшы, жакшы. Акамдын машинасы. Маалымат кагазына келсек. Дагы 47 жыл кызмат кылам дейт. 76 жылкы экен. Ого. Мынакей, туугандар. Номерлерин жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Жолу таза. Мотор жагы. 06 мотор. 06 моторбу? Болду. 06 моторду. 7000ге сатсаңыз 10 000 10 000 алат. Болду. Базарыңыздарды берсин. 15 000. Алдыга карай жылсак. 06 сиздерденби? Кайсы? Бияк. Жок. 06-ны аралатып көрсөтүп коелу, туугандар. 97-жылкы, 1.6, баасы болсо 160 000 сом. Байланыш номери 0706 менен 87 25 29 деген номер. Мынакей. 06. Баглам кабар деген экен. Жакшы передача берет. Молодец. Рахмат, рахмат. Туугандар, мына ушул 07-ни көрсөтөйүнчү сиздерге. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2011-жылкы. Байланыш номери 0706 менен 01 51 99 деген номер. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен, баасы? 220. 220. Машинада иши жок. Иши жок. Айдаш керек, а? Ооба, айдаш. Болду. Базарыңыз болсун. 220. Сиздерге бир сыйра жакшылап сыртын көрсөтүп коелу. Болду, тартабыз. Туугандар, 01 01. Канча сурап атасыз буну? 200 миң кам бар дейт. 200 миң камы бар. Жакшы. 200 миң камы бар. Ичин бир сыйра көрсөтүп коелу, а, таксыр, а? Рулдар башкача го, а? Жылы канча болуп калат? 86. 86? Родной. Родной, а? Окшош 01 кирип тур го, аякта да бар экен. Бул Кыргызстан номеринде? Кыргызстан номери? Жок, транзит. Транзитпи? Номериңизди айтып коюң, байланыш номерин. 53 менен. 53 менен? 01 01 97 01. 97 01. Мынага, туугандар. Болду. Базар ба болуп атабы? Да, болуп. Болду, базарыңыз берсин. Ого, 01дер бүгүн көп кирип турган 01, а? Мынакей, кезектеги 01. Сары түстө. Чыгарылган жылы 83-жылкы. Бул жерден байланыш номери 0708 менен 32 44 46 деген номер. О, сиздики башкача го, а? Биздики ошо. Мынакей, туугандар, ас жагын бир сыйра. Кыргызстанда жүргөн машина. А, Кыргызстанда жүргөнбү? Сыйлыкка берилген машина. Баасы канча дедиңиз? 100 миң кам. 100 миң кам бар? Жакшы, жакшы. Родной краска. Туугандар, номерлерин көрдүңүздөр, өзүңүздөр кенен дагы маалыматты алып алсаңыздар болот. Ичин бир сыйра көрсөтүп коелучу. Мынакей. Мынанын рулу башкача да, туугандар. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Канча бул? 100 миң кеми бар дейт. Болду, базарыңызды берсин. Туугандар, мынау семерканы көрсөтөйүнчү, 07-ни. Мына ушундай дискаларын караңыздарчы. Титан дискалар менен экен. Бул жерден маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2010. Байланыш номери 0700 менен 17 22 92 деген номер. ВАЗ 2107. Мынакей. Ичинин бир сыйра көрсөтөлүчү. Оо. Ичине мына ушундай спортивный абалда кылып коюптур. Скорость башкача го, скорость, а? Туугандар, эми болсо мына ушул Ниваны көрсөтөйүнчү мен сиздерге. Нива. Ниваны сураган жандарга сыртын бир сыйра мында ушинтип көрсөтүп коеюн. Арт жагы мына ушундай. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 2012-жыл экен. Байланыш номери 0504 менен 24 11 91 деген номер. Баасы канча, баасы? 400 кам бар. 400 кам бар. Ооба. Бул Кыргызстанга качан келген? Кыргызстанга келгенде 8 жыл болду. 8 жыл болду, а? Каякта жүрдү өзү? Жалал-Абадта. Жалал-Абадта. Болду. Базарыңыз берсин, а? Мынакей. Туугандар, көрдүңүздөр. Нива. Биз алдыга жылсак. Дагы да чыгарылышыбызды улантабыз. Бул жерде мына ушул семерканы көрсөтөйүнчү. Күмүш түстүү. Чыгарылган жылы 2010 жылкы, баасы болсо 250 миң сом. Байланыш номери 0776 менен 35 36 00 деген номер. Бизде, туугандар, билесиздер, эми катарма катар тарта бербейсиңби деп көпчүлүк катталуучулар айтат да, негизи баасы жазылбайт да. Ошондуктан аралатып баасы бар унааларды мен сиздерге тартып берем. Бул жака жазсак, бул жерде мына ушул асман түстүү 07 турат. 2107. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2007 жылкы. 16, байланыш номери 0755 менен 32 87 97 деген номер. Ассаламу алейкум. О, баасы канча экен баасы? 260 миң. 260 миң? Ками бар. Ками бар, а? Болду. 260 миң сом кеми бар дейт. Биз алдыга карай жылайлы. Мына Ниваны көрсөтөйүнчү. Бүгүн негедир Нива көп кириптир, туугандар. Нива, Нива, Нива. Бул Ниванын чыгарылган жылы 2004 жылкы. Баасы болсо 290 миң сом. Байланыш номери 0502 менен 71 22 22 деген номер. Мына ушундай титан дискалар менен. Үстү болсо мына ушундай. Ютубка. Алам кабар деген. Алам кабар. Ооба да. Болду, тартабыз да. Мынага 2106. Кыйшык пыйшык кылып, неге? Мынага астына мотор жагын бир сыйра көрсөтүп коелу, а? Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 96 жылкы. Байланыш номери 0775 менен 51 08 08 деген номер. Баасы болсо 170 миң сом. 170 миң сом. Арт жагы мына ушундай запас бар. 2106. Болду, ака. Сиз канча сурап атасыз? Оо. Ака. Дагы бир 06, туугандар. Чыгарылган жылы 95 жылкы. Бул жерден баасы 140 миң сом. Байланыш номерин көрүп алыңыздар. 06 06 06. Мына ушундай өзүнүн дискалары менен ич жагын бир сыйра көрсөтөйүнчү. Ички салону. Мынеге арт жагы. Арт жагы, арт жагы. Алам кабар деген экен. Ооба. Болду, базарыңыз берсин. Ошондой болуш керек. Билбейт экен точно. Дагы бир жерде мына ушул 06-ны көрсөтөйүнчү, туугандар. Жана тартып кой деген да. 06 06. Бул 06-нын чыгарылган жылы мынага. Бул жерден байланыш номерин айтып коеюнчу, 73 менен 91 59 59 деген номер. Ака, буну канча деп атты эле баасы? 190. 190, а? 190 миң сом. 190. Туугандар, мына ушундай. Мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Буюрса сиздерге алдыда кызматтарды кылабыз, буюрса колдон келишинче. Кайсыл? 07-би? Мынабу? Баасы канча баасы? 200 ками бар. Не ола? А, кызылбы? Неге? Туугандар, 07, кызыл түстө. А, пульт менен ачылабы? Жакшы. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 2008, баасы болсо 200 миң сом. Байланыш номери 0774 менен 33 80 33 деген номер. Көрдүңүздөр, ээси пульт менен ачып койду. Электропакет дейт. Жакшы, арт жагын бир сыйра көрсөтүп коелу. Бияк эшик жакшы ачылбай калды. Болду, базарыңызды берсин, туугандар. Мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Сиздерге колубуздан келишинче дагы кызмат кылабыз. Ар дайым биз менен бирге болуп туруңуздар, колдоо болуп туруңуздар. Кемчилик, катачылыктар болсо, туура түшүнөсүздөр.